Саламатсыздарбы? Ноокат жергесинен суроо берип жатат болчум. Жер сатып алганыбызга 15 жыл болду. Ал жерге үй куруп жашап жатабыз. Жерди саткан кемпир-чал өтүп кетишкен. Ал эми баласы Орусияда, бир небереси бар. Мыйзамда 15 жыл жашаса үй ошонуку болот деген мыйзам бар экен. А менин жашаганыма 15 жыл болду. Эми мага өтүш керекпи? Мыйзам боюнча кандай болот? Түшүндүрмө бере кетиңизчи. Түшүнүктүү. Бул жерде 15 жыл bir үйдө адам 15 жыл бою жашаса, ал үй өтүп калбайт. Ал үйдүн демек ээси бар. Ээсинин баласы бар, небереси бар. Бул деген сөз анын мураскерлери бар деген түшүнүк. Сиз үйдү өткөрүп алуу боюнча ошол уулу менен сүйлөшүп, анын намын өткөрүп, андан сиз өзүңүзгө өткөрүп алсаңыз, бул мыйзамдуу болот. Ал эми 15 жыл жашагандыгыңыз боюнча ал жердин менчик ээси бар болгондугуна байланыштуу, мураскерлери бар болгондугуна байланыштуу бул жер сизге өтпөйт. Бул кандай учурларда өтүшү мүмкүн? Ал жердин ээси жок болсо, ээсиз, ээликсиз үй болсо, же болбосо ал ошол мураскерлер мурасты алуудан баш тартса, мындай учурларда, мындай бир сөз менен айтканда, ээси жок үйдү гана 15 жыл бою жашасаңыз, менчик укугу берилиши мүмкүн. Сиздин учуруңузда берилбейт, ошондуктан бир гана мураскерлеринен гана өткөрүп алсаңыз болот. Ошондуктан сиз бүгүнкү күндө баласы Россияда деп жатасыз, байланышканга аракет жасап көрүңүз. Ал келгенден кийин ошол турак жай кайсыл жерде жайгашкан болсо, ошол жердеги нотариалдык конторага барып кайрылыңыздар. Эгерде мөөнөт өтүп кеткен болсо, сот аркылуу мөөнөттү калыбына келтирип, андан соң турак жайды мураскерден сиз өзүңүзгө өткөрүп алсаңыз болот. Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык менчик кол тийгиз. Демек, менчик соттун чечими менен гана алынышы мүмкүн. Сиздин учуруңузда эгерде анын баласы, демек, мураскери сизге өткөрүп берүүдөн баш тарткан болсо, ал эми сиздин колуңузда турак жайды саткандыгы жөнүндө тил каттары бар болгон болсо, күбөлөрүңүз бар болгон болсо, анда сиз сот аркылуу гана өзүңүздүн пайдаңызга мындай үйдү өткөрүп алсаңыз болот. Кыргыз Республикасынын Жарандык кодекси 1118 берени мурастоо. Мурастоо бул өлгөн адамдын мүлкүнүн мурастык укуктук жолун жолдоочулук тартибинде башка адамга же адамдарга өтүшү. 1119 берени мурастоонун негиздери. Мурастоо керез жана мыйзам боюнча жүзөгө ашырылат. Мыйзам боюнча мурастоо керез жок болгондо же болбосо мурастын бүткүл тагдырын аныктаса, ошондой эле ушул кодекс тарабынан белгиленген башка учурларда орун алат. 1125 берени мураскорлор керез жана мыйзам боюнча мурас ачкан учурда тирүү граждандар, ошондой эле мурас калтыруучунун көзү тирүүсүндө бойго бүткөн жана мурасты ачкандан кийин тирүү төрөлгөн балдар мураскорлор болушу мүмкүн. Мурасты ачкан учурда түзүлгөн болуп саналган юридикалык жактар, ошондой эле мамлекет жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары да керез боюнча мураскорлор болушу мүмкүн.